Это боец в синем углу, весовой категории, 66 килограмм, роста 7 сантиметров, ему 27 лет. Мастер спорта международного класса по грэпплингу, восьмикратный чемпион Кыргызской республики по грэпплингу, двухкратный чемпион Азии, призер мира по грэпплингу. Профессиональный рекорд, одна победа, ноль поражений, ноль ничьи. Команда Fighter KG, тренер Чекиров Айбек, боевой псевдоним Айкл. Эрхулу Манас! Его соперник в красном углу, весовой категории 66 килограмм, рост 79 сантиметров. Ему 20 лет, представляет команду Мангус, Узбекистан. Тренер Мансур Дегизбаев, встречаем Базаров Усманджо! Бойцы в середину. Демек, 66 килограмма чейинки салмак чемпиондуктеги спортчулардын ортосундагы беттешке назар салабыз. Кызыл бурчтан Өзбекстандык Усманжан Базаров ага каршы биздин мекендешибиз Манас Эркул уулу жолсо өзүнө Айкөл деген дагы ушул кайман атты койгон спортчу. 27 жашта, боюнун узундугу 170 сантиметр. Кыргыз Республикасынын ошол грэпплинг боюнча спорт чеберчилигине талапкер, 8 ирет биздин өлкөбүздүн биринчилигин жеңип алган, 2 ирет Азиянын биринчилигин жеңген жана ал өзүнүн мелдештерин мынтип мүнөттүн мурда жетүүгө дагы басым жасап келет. Айтор грэпплинг боюнча дүйнө биринчилигинде дагы байгелий орундарды ээлеген Манас Эркул уулу бул жылдын башында ушул Борбор Каладагы ден соолукту бекемдөөчү Арча Бешиктеги ушул спорт комплексте өткөн Вефтин турнирінде дагы өзүнүн алгачкы жеңишине жеткен. Профессионалдык рингде ушул бүгүн экинчи беттешин өткөрүп жаткан мекендешибиз азыр каршылашын 3 бурчтукка алып алат жана Айкөлдүн бул аракети кандай жыйынтыкталат байкайбыз. Усманжан Базаров азыр кутулууга менимче аргасы жок, болгону багынууга дагы ал басым жасоосу зарыл. Мангу спорт клубунун өкүлүнүн багынуусунан кийин Манас Эркулулу дагы бир керемет ишенимдүү ушул жеңишке жетип олтурганын дагы көрүүдөбүз. Куттуктайбыз жана өзгөчө ишенимдүү жеңиш десек болот. Чындыгында Fighter KG'нин ушул спортчулары жеңиштерге мына ушундай жетет деп дагы биз аларды алкап күтөлү. Айтор мактаган кыз деген ушул макалды булар кийинки беттештеринде көрсөтпөй Манас Эркулулу дагы өзүнүн мыктылыгын мындан ары дагы рингте тартыла десек болот. За 1 минуту 6 секунд удушающим приемом победу одержал Эркулулу Манас! Жана Манас Айкөл Эркул уулу жеңиши менен куттуктап өтөбүз дагы биз болсо.